Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Талас шаарынан Советский 285 даректен ушу өзүңүздөр көргөн чыкыйган там сатыкка коюлду. Ичинде баардык ремонттордун баары жаңы, баардык шарттардын баары сонун. Анда эмесе үй издеп жүргөндөр, видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Ориентир боюнча бул, туугандар, Горгаста, ошол Советский көчө менен түз келип эле, пилораманын тушунда поворот бар, ошол повороттон кирип эле оңго айдап, күн чыгышты көздөй келе жатканда ушул акыркы там. Бул жеринде азырынча тупик экен. Бул район негизинен, Горгаз аябай жакшы район болуп саналат. Негизинен маршруткалар дагы тынбай каттайт. Анда эмесе мен сиздерге үйдөн маалымат берейин. Видеодон алыстабай, видеого лайк басып туруңуздар. Участок 6 сотых жалпы. Үйдүн размери болсо 10го 12. Бул жагында чакан склад салынган, маңдайкы жагында забору курулган, болгону воротасын орнотуш керек. Арт жагында тоокканасы бар, тегеректеп курчалып, зым тартылган. Анда эмесе үйдүн ичине киребиз. Үйдүн сырты ошо өзүңүздөр көргөндөй декор болгон. Бисмилла. Киргенде эле бул жерде бут чечер жер экен, топкасы өзүнчө. Мынакей, үйдүн дубалы, сырткы дубалы полистирол бетондон экен, аябай жылуу дейт. Ичи төө кыштан. Маңдайкы эшиги жакшы эшиктен. Бисмилла. Киргенде эле сол жака душевая, санузел. Ичинде баардык раковиналар, санузел, унитаздардын баары орнотулган. Кире бериш жер мынакей, өзүңүздөр көргөндөй жидкий обой. Андан кийин холл. Холлдон төрт эшик бар, туугандар. Оң жакка кухнясы, кухнянын да кененин караңыздар. Андан кийин холлдон дагы бир оң жакка зал. Зал дагы өзү жетиштүү квадраты бар. Потолоктордун баары натяжной потолок тартылган, обойлордон жабыштырылган, болгону үйгө люстра гана жетишпейт, туугандар. Полдун баары паркет. Бир кышта 1 тонна, 1,5 тоннага чейин эле көмүр алабыз дейт, анткени полистирол бетон менен, өзүңүздөр билесиздер, аябай жылуулукту кармайт дейт. Эртең менен бир чакка салсак, кечке чейин, кечинде бир чакка салсак, таң атканга чейин жылуу кармап берет дейт. Ошондой эле потолокто дагы өзгөчө жылуулагам дейт. Калың пенопластты таштап, анын үстүнө дагы калыңдап ылайдан чаптагам дейт. Андан кийин бул жакта бир балдардын бөлмөсү, уктоочу. Кийинки эшикте ата энелердин уктоочу бөлмөсү, жидкий обой дубалы. Мына, туугандар, караңыздар, өзүңүздөр да келип көрсөңүздөр, чын эле үйдүн абырасы жакшы, сиздерге да жагат. Баасына келели. Баасын 65 000 доллар сурап жатышат. Кимге эгер үй кызыктырган болсо, төмөндөгү номерге чаласыздар. Үй издеп жүргөн досторго, туугандарга дагы бул видеону жөнөтүп коюңуздар.